Эмнеге ишиңиз жүрүшпөй атат? Бул сиздин бала чагыңызда болгон окуялардын уландысы. Себеби ата энеңиздин алдында ата энеңиз сизге ишенген эмес. Сенин колуңан келбейт, кое турчу, нары турчу, сенин колуңан эмне келмек эле деген бул ынаным, ишенимдер да. Бул башкача айтканда, бала чакта силерге берген приказ азыркы чоң возрастта деле, чоң жашыңарда деле дагы эле кулагыңарга угулуп, жаңырып турат. Ошон үчүн ийгилик жаратайын дегенде эле ата энеңердин «Ай, койчу, ай, колуңан эмне келет» деген сөздү угасыңар дагы, баарын токтотуп, андан ары алдыга жылбай туруп каласыңар. Ошонун негизинде чоң чоң акчаларга, карьера жасоодо, саякаттоодо, баардыгына ушул ата энеңердин үнү жүрөгүңөргө, кулагыңарга сиңип калган үчүн эле алдыга жылбай, эч ишиңерди жылдыра албай отура бересиңер. Эмне кылыш керек? Эң биринчи ушул ынаным, ишенимдерден арылуу зарыл.